Оптимизация бизнес-процессов — это как управлять компанией. А операционный менеджмент — это как уже операционный, стратегический, командообразование, разработка и принятие управленческих решений. Коммуникабельные навыки, умение общаться. А хайсы текты учерек. Ошол темалар керек та. Тоқсон беш процент инфо-цыган десе болот. Кыргызстанда хоть 100 этаж салса болот. Ну башка адамдарды үйрөнүп атат кантип бай болушуну. Аллаха таяп бакел кылбасаң, коркуп жүрө бересиң, кылбай каласың буну. Салам, урматы достор, сиз 7-чи каналды көрүп жатасыз. Бүгүнкү биздин маеги долбоорубузда. Биздин коногубуз, урматтуу достор, бизнес-тренер, коуч, ошондой эле Elite House компаниясынын негиздөөчүсү, жана дагы Кыргызстандагы бардык стартаперлердин өкүл атасы менин коногум Тимур Файзиев. Салам алейкум. Малейкум салам, бике. Кош келдиңер. Иштериңиз, ден соолуктарыңыз. Алхамдулилла, аябай сонун. Келиңиз анда дароо эле суроодон баштайлы. Азыркы жүрүп жаткан бизнес өкүл ата долбоору жөнүндө кайсыл этап келип калды, ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Азыр мындай этап болуп калды. Биз ошол долбоорду баштаганда 37 000 кишидей ошол долбоорго аябай кызганышты. 3400 адам толук полную заявка жазып проектке киришти. Ошол 3400 кишиден 100 кишини тандадык онлайн. Кийин 100 кишиден 20 кишини тандадык офлайн. Ошолорду бир жерге чогултуп, сүйлөшүп, эң мыктыларын балдар, кыздарды алып, и ошолор азыр уже бул субботадан баштап, 6-чы күндөн баштап уже реалити шоу башталат. Иншалла. Кыргызстанда бардык бизнесмендери только мындай өзүнүн азыр вот пандемия учурунда өзүнүн бизнесин коргоо менен алек да. Вот менин ойлогонум мындай сизге бул эмне үчүн керек? Эмнеге башкаларга эле мындай эмне үчүн сиз бардыгына эле жардам берип давайте. Эми действительно ошондой мал ошондой учурда пандемия болуп атат, политический там мындай жумуштар болуп атат. Биз үчүн ал жакшы, хотя көп бизнесмен үчүн ал жаман. Эмне үчүн биз үчүн жакшы? Качан башкалары көпүсү блин болбойт, политика, экономика, коронавирус, дүйнөдө чатак болуп атат, убул болуп атат, ошондо алар уже действительно сжимаются. То есть мындай азайганга, качканга, защита кылганга кетишет. А өзү эң лучший, эң мыкты защита ал нападение. Чындасызбы? Ошого большинство аны кылбаса, наоборот, значит, сен именно ошону кылышың керек, когда большинство кылбайм дегендерде. Ал ошондой туура мен үчүн пикир деп ойлойм. Сиз соцсеттерде бардыгына жооп бересиз, түз эфирге чыгасыз, компанияңыз бар. Мага тайм менеджмент тууралуу айтып бересизчи. Убакытты биз кантип бөлүштүрөсүз, сиз кантип жетишесиз бардыгына? На самом деле ошол аябай важный вопрос. Тайм менеджмент көбүсү түшүнбөгөндөр бар. Тайм менеджмент деген это управление временем, да? Убакытты кантип туура иштетип атам, кантип алынып аны иштетип атам ошол убакытты. На самом деле жумуш көп. Социальный вопростор бар, бизнесмен, анча-мынча политический азыр, там бизнес, көп бизнеске киришет, ошолорду защита кылабыз бизнеслерди, сборный бизнес Кыргызстана. Кылса болот, кандай кылса болот? Адам даярданса, үйрөнсө, илим, билим алса, ошондо ошол любой проекти, в том числе и тайм-менеджментти утат. Түшүнүктүү. Соңку учурларда сиз россиялык блогерлердин дагы мындай кылган иштерине жасагандарына мындай өзүңүздүн оюңузду айтасыз да. Бирок соңку учурда Михаил Литвинге болгон баңыз аябай мындай соц тармактарда обсуждение болуп кетти. Көп суроо талап болуп мындай сизди популист катары дагы эсептегендер болуп атат. Сиздин жеке оюңуз? Эми на самом деле кээ бир кишилер популист дейт, кээ биркилер жөн эле пустышка дейт, кээ биркилер жөн эле бул матрица, бирөөнү окшотуп жүрөт, өзүнө пиар кыла берип. Ал деле бул деле экинчи, үчүнчү, төрт деле өзүнчө аз маз болсо деле прав. Популист аз маз тоже прав. Ал бизнес. Бизнес деген сөз эми мындай да. Пиар
это такая штука, жақшы пиар, ал қиын пиар. А жаман пиар, ал айвай тез жақшы іштейді. Мен, альхамдулла, өзім білем, 2 миллион подписчик, почти жақын 2 миллион подписчикім бар. 100-1000 кишилер, 5000-10000 киши бар, ученик-ученіктерім бар. Альхамдулла, алар білішет кім кім дегені. Пустышкалар, ал пустышкалар, реально іш қылғандар, ал реально іш қылғандар. Эми биз жөн эле пустышка болгонубузда биз 100-150-200 миллион доллардык бизнести иштете албай элек. А о иште кечирет. Не, можно нам. Да. Если бы я был пустышка, если бы я был просто популист, то я бы, наверное, не мог бы управлять тысячами молодежи, людей, учить их или управлять бизнесом стоимостью 150-200 миллионов долларов с доходной частью десятки миллионов долларов. А те, которые говорят, есть такая формула, она мне очень нравится. Вначале приходит критика, а потом приходит признание. Пиар да ошол бар да? Сизди эмне кылсаңыз деле, сизди баарыбир жамандышат көпсү. А кийин ошол эле жамандаган кишилер убакыт өткөндөн кийин өткөн сайында ошолор айтат, блин, реально бул бала мыкты экен. А мен билгем да. Мүмкүн. Тимур Файзиев эң алгачкы миллионун канча жашында тапкан? Миллион долларды десек, 35 жашта Аллахтын насыпы менен. Миллион сомдучу. Миллион сомду, миллион сом ал где-то 20 000 долларга даже болсо ошол убакыт учурда. Ал 23 жашта. 23 жашында. Да. Түшүнүктүү. Көп суммадагы акча каражат тапкан адам өзүн башкара албай калат дейт. Да. Кантип управлять этиш керек? На самом деле ошондой болуп калат. Адамда акча жокто ал бир адам, акча барда ошол эле из грязи в князи деген сөз бар да. 90% адам акча келгенде учурда башы реально кетип калат. Аябай там өзү там мен даже кудаймын дегендер бар чыгып калат. Бизде клоундар бар шаарда, Кыргызстанда клоундар. Ошондой кудаймын деп чыгышат. На самом деле ошону туура иштеш үчүн и туура ошону кетпеслиги үчүн ошо чтоб крыша не сносила, постоянно билим алыш керек. Билим ал кудайдын иман, ислам билимден, кудайды билип, кудайды танып, бул дүнйө вактылуу, акча вактылуу, авторитет вактылуу, жакшылык вактылуу, күч вактылуу. Иншаллах вактылуу берилет сыноо үчүн. Кийин вактылуу Аллах айтат, мен ошону по очереди алып коем. Сени сынайм. Берген да сынайм, алган да сынайм. Ошону билген адам и плюс бизнести билген адам, что в любой момент бизнесте деле кетиши мүмкүн, банкрот болушу мүмкүнсүн. Ошондо акырын, кысы бир жерди сабырдуу болуп жүрүш керек. Сиз алдыны ойлош керек да? Сиз көптөгөн элдер алып бизнес форумдарда спикер катары катышып жүрөсүз. Маселен, ошол эле Synergy Global форуму. Россиядагы көбүнчө жарандар ошол бизнес тренерлерди мындай, грубо говоря, инфо-цыган деп айтышат. Да. Сиздин оюңуз кандай? Сиз эми ал жерде алар менен чогуу аралашып жүрөсүз. Эмнелерди үйрөнсө болот алардан, эмнелер балким туура эмес? Эми 95% мугалимдер өзүнчө инфо-цыган десе болот. Бир мектеп, университеттерде азыркы мугалимдер 95% инфо-цыган десе болот. Но алар баарыбир керек. Анча мынча болсо деле, хотя бы теоретически знанияларды өткөрөт да. Практически алардын илими жок, билими жок. Эмне үчүн? Кантип мектепте, университетте экономика берген мугалим, сен мындай бай болушуң керек, сен муну кылсаң мындай бай болушуң керек, өзү 20 000 сом айлык алса, эли как жашаса, ну башка адамдарды үйрөнүп атат кантип бай болушуну. Ал туура эмес өзү негизичи. Мен үчүн, мен эмне үчүн мугалим болуп атам азыр анча-мынча? Потому что бизде практический опыт бар. 95% мугалимде и практический опыт жок. Мен алар менен аралашып жүрө берем. Эмне үчүн? Аларга деле айтам, үйрөтөм, алар деле үйрөтөм анча-мынча, жаштарды үйрөтөм. И мен деле инфо-цыган дейши мүмкүн. Хотя маловероятно, потому что мен практика миллионер болдум, андан кийин билимди беришти баштадым. Ошондой, поэтому керек, булар деле керек, булар деле керек. Альхамдулилла, улар деле, булар деле жакшы иш кылып атат. Эл үчүн анча мынча правильно билим, фикирлерди берип.
Elite House компаниясынын бир жылдык товар обороту канча? Бир жыл товар оборот где-то 30-40 миллион доллар. 30-40 миллион доллар. Да. Көпчүлүк Кыргызстанда, Кыргызстанга инвестор келбейт, бизнести Кыргызстанга кылыш кооптуу, чет өлкө көчүрүп кетишет. Сиздин оюңуз? Менин моим ал туура эмес деп эсептейм. Если сен реально Кыргызстанды сүйөм, жериңди, элиңди сүйө турган болсоң, мен үчүн берде Кыргызстанда иш кылыш керек. Возможность берде көп айтат, берде возможность жок, качыш керек, кетиш керек, акчаны чыгарыш керек, башка өлкөлөрдө иш кылса керек, иш кылыш керек. Ал туура кылса болот. Но мындай мен үчүн деп ойлом мындай. Сен эркекче мындай сүйлөгөндөчө Кыргызстанда үйүндө спортто мындай сөз бар да. В спорте, когда ты спаррингуешься у себя дома, на чемпионат мира, в родные стены даже помогают дейт. Берде менталитет, тил проблема жок, иман, именно дин бойча проблем жок. А потом этот опыт, видение. Поэтому сен үйүндө путка тура албасаң Кыргызстанда, чет өлкөдө 100%, 95% оорураак болуп калат. Поэтому менчу, но шондой ойлойм, бул жерден иштеш керек, по всем вопросам будет выгодно и правильно. Адам өзүн кантип издеп табыш керек? Кантип өзүнү издеш керек. Биринчиден өзүнү издеш үчүн көпсү издейт, мен өзүмдү издейм, мен потом, мен таптым, мен бандит болот экенмин. Бирөөсү мен өзүмдү издеп атам, мен проститутка болоюн деп атам, мен таптым, мен проститутка болушум керек. Өзүнүн илимине таянса, обязательно проиграет, утулат. Биринчи Кудайдан кантип жазылган, кантип өзүнү тапса болот. Эң жакшы мыкты адам ал биринчи адамды билген. Аллахты билген биринчи астафирла. Аллахты билген и сыйынган. Экинчиден Аллахтын өкүмлөргө сыйынган. Үчүнчүдөн мудрый, учёный, улемалардан илим алып, алар менен машвара кылып кантип туура болушуну ошого жараша өзүнүн ишин кылса. Төртүнчүдөн ата-ападан кошнолардан, элден советтерди машвара кылып, туура ошол советтерди алып, общий анализ кылып, общий средневзвешенный решенияларды чыгарса, ошондой тапса болот. А өнөр боюнча ал мындай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: 10 өнөрдөн бирди тандасаң, 9 тандасаң, ал соода. Соодада берекет. Поэтому мен постоянно ошого айтам. Сен ким болсоң деле, сен ким болсоң деле, соода кыл. Соода да береке. Кыргызстанда бизнесте мындай биздин мыйзамдар, закондор Кыргызстандагы бизнесмендерди канчалык деңгээлде коргой алат и бизде кандай шарттар, условиялар? Эми мындай десем болот. Бул жактан Кыргызстанда аябай сонун закондор, сонун правилалар бар. Бизнесменге мындай десем туура эмес болуп калат. Кыргызстанда вообще жок закондор, беспредел, вообще по волчьим законам живем, ал деле туура эмес болуп калат. Бизнесменге мындай десем болот. Бизнесмендерде өзүнүн тили бар, өзүнүн билими бар. Ошол тилини билсең, ошол билимини билсең, сен үчүн любой бизнес келет и сенин жанын, путунун жанына жатып алат. Сен даяр болсоң, бизнес сени сага баш ийет. Сен даяр эмес болсоң, анда сен үчүн мыйзам, эл, өкмөт бардыгы жаман болот, потому что өзүң жамансың. Түшүнүктү. В Москве Москва Сити, в Ташкенте строят Ташкент Сити. А бизде качан Бишкек Сити болот? Ошол да бизде план бар. Недавно биз встречались ИО президент менен Талант Мамытов, Байке менен курулушчулар чогулуштук. Ошол жерде как раз Талант Байке айтып атат: мага чоң бир проект, кандай чоң шаар кылбай элекпи? Өкмөттөрдүн центрден чыгарып пробка, загазованность, туристический центр кылыш керек. Потом туризм сити, медицинский городок надо сделать, обучаемый городок, спортивный городок, спорт сити. Ошолорду полный бир жерге чыгарышыбыз керек. План бар. Бир жылдан бери биз иштеп атабыз. Где-то чоң турецкий архитектор, урбанистический центр менен политехнический университет Стамбула, ошолор менен чогуу иштеп атабыз. Ошого уже где-то 100 000 доллар вакыт акча тарап бөлдүк и ошондой проектти чыздык. Ошону көргөздүк жана руководстволарга. Ошолор тоже аябай жакты и ошону азыр биз уже иштеп атабыз. Допустим, Алматыда 30-40 кабаттуу үйлөр комплекстер бар. Эмнеге бизде Бишкекте 18-20 этаждан ары ашпайт?
Көпсе ошону ойлойт, что Кыргызстанда бизде болбойт, бизде опасно, тура эмес и так далее. Ал тура эмес пикир, Кыргызстанда хоть 100 этаж салса болот. Чөлдө, Дубайда, 163 этаж здания салышты. Чөл, ал опасный песок. Бизде жерлер аябай жакшы, экинчи орун дүнйөдө занимает. Это гравийно-песчаная смесь называется. Самое лучшее это скала, а потом идет гравийно-песчаная смесь. Это уплотненные грунты. Хорошее в мире второе место занимает по грунтам. У нас хоть 150, хоть 200 этажей можно построить. Вопрос только в том, и мне очень Кыргызстанда невыгодно было вот этот салыш. Потому что бир үй, он этаждан салсан. Өзі 20 этаж, мұндай салсан 20 этаж, мұндай салсан 10-10. Бізде мұндай салғанда себестоимость 1,5-2 есе қымбатырақ болып қалады. 1 квадратный метр ошондо 1,5 миллион доллардан сатышка туура болуп атат. Именно 20 этаж еще более менее, ал 1000 долларга жакын себестоимость там чыгат, хороший үй курсан. А 30 уже 1,5 миллион доллар кетет. 40 ал 2,000 долларга кетет. 50 этаж 2,5 миллион долларга себестоимость кетет. А бізде 2,5 миллион доллардан үй албайт. Бізде айтат, лучше мен 10 этажлы алайын 700-800 миллион доллардан. Ошол үчүн основной проблема ошол. Түшүнүктүү. Бізде Кыргызстанда жер арзан, ошого бізге выгодный еще мындай. А Нью-Йорк, там, Мекке, Дубай бир сотка жер 1 миллион доллар турат. Бізде бир сотка жер 30 миллион доллар турат. Поэтому нам выгодно еще идти шире, а не ввысь. Түшүнүктүү. Бизнес стартаперлерге сиздин бере турган 5 советиңиз. 5 совет бизнес стартаперлерге. Любой адам бизнес баштайм дегендерге, да? Ким билбесе бизнес стартап эмне дегенин, мен үчүн биринчиден, мындай мен үчүн 5-6 кадам бар. Жөн эле айтсам болот. Эң биринчиден адам өзүн үчүн чечим кабылыш керек. Өзүн үчүн чечим чыгарыш керек. Мен соодагер, бизнесмен, бай болгум келип атат. Ал максат, ниет. Ошол өзүн үчүн чечсе, экинчиден Аллахтан сурап, эй Аллахым, мага бер ошону мен жетейин, бай болоюн. Конкретно, кандай машина, кандай үй, кандай бизнес, кандай сферада мен мыкты болушум, кандай кийим, кандай саат, бар жокту ойлош керек. Кандай мебель болот офисте, ошоло видение деген сөз да. Ошону бар болсо, кийин Аллахтан сураш керек, ниет. Андан кийин действие кылыш керек, ал аракет. Аракетке берекет да. Сен точно билесең эмне кылышыңы, Аллахтан сурап атасың, аракет кылып атасың, кийин Аллахка тавакал кылып атасың, имеется в виду, уповаешь на Аллаха, эч кимди коркпойсун, Аллахтан башкасыны эч кимди коркпойсун, эчтекени коркпойсун, и мол максатыңа жетесиң. И бешинчиден результат болуп калат. Ошондой деп ойлойм. Мындай мол жок болсо, уже болбой калат. Бул жок аракет жок болсо, ниетин аябай чоң, аракетин жок болбой калат. Аллахка таябакал кылбасаң, коркуп жүрө бересиң, кылбай каласың буну. Блин, бандиттер келет эмне болот? Блин, генпрокуратура кылса эмне болот? Жүрө бересиң, и кыла албайсың. Сиздин бизнесте мынакей өкүл атасыз. Жөнөкөй жашоодо канча өкүл балаңыз бар? Жок, менде өкүл балдарым жок. Жок, мен бизнес өкүл балдарым азыр 100-1000 кылам, а пока бизнес өкүл балдарым жок. Түшүнүктүү. Миллионерлердин көбү бир футболка, бир шым ушундай эле кийип жүрүшөт деп айтышат да. А почему Тимур Файзиевте стильный кымбат костюмдар, кымбат саат? Анча деле кымбат эмес. Көпсү ойлойт, что аябай кымбат. Мен машина алсам 200 миң долларга Lamborghini, Maybach-тарды тепип жүрсөм деле, кийимге көп акча сарыл. Мен үчүн нормальный эле кийим. Бул костюм 500 доллар турат. Эми бирөө үчүн кымбат, бирөө үчүн арзан, орто эсептелинет өзү. Мен үчүн шортикте, мындай футболкада, джинсы менен жүргөндөр ал уже обычно миллиардерлер. Миллиардерлер. Мен миллионермин. Миллиардер болуш үчүн анча-мынча мындай кийип туруш керек. Потому что бизде встречают по одежке, провожают по уму. Америкада башкачарак. Ал культуралары башка, сен кел, сүйлө, результатыңды көрсөт, кийимдеге анча деле карабайт. Ну, мен үчүн туура эмес ойлойм. Нормальный адам, мындай мыкты и сөздөрү, и прическалары, и сааттары, и кийимдери, и ойлору, и максаттары, и иштери, действиялары бар жок таза, красиво, Аллах айтат. Мен сулуумун, Аллах айтат. Мен сулуулукту жакшы көрөм. Любой нерседе.
Кыргызстандын рыногунда курулуштан башка сиз кандай бизнестерди кылууга сунуштайсыз? Биз ошого, биз как раз экономический кризис, пандемия, политический кризис анча-мынчак Кыргызстанда баштаганда, бир жырмурда, жазында, ошондо биз ойлоп калдык. Блин, кайсы еще Кыргызстанда эмне кылса болот? Потому что курулуш ал курулуш. Экономика аябай проблема болсо, курулуш токтошу мүмкүн. Тамак токтобойт. Продовольственный бизнес. Ошого караш керек. Экинчиден, медикамент токтобойт. Үчүнчүдөн, сельское хозяйство, айыл чарба, ал деле продовольствие десе болот. Туризм ал проблемный рискованный бизнес, туризм. Потом добыча, азыр тоже хороший бизнес, это добывать уголь, там, золото и прочие вещи. И в Кыргызстане, ну и в конце концов сода. Сода да, берекет дегендей, любой сода надылса болот. Алып, сатып, даже швей азыр, этот швейный бизнес, текстильный бизнес тоже страдает. Поэтому здесь нужно вот больше продовольственный бизнес ориентироваться надо. Бизнес-то сиздин өкүл атаңыз ким? Ну, я имею в виду... Я түшүндүм, наставник. Наставник. Какой-то, ничего там, кумир типа, да? Какой-то, да? Кумирлык ал харам, эсептелинет, запрет. А наставниктер, наверное, 100-дөй адам, Мен өмүрүмдө мага вклад кылышты. Миллионерлер, миллиардерлер, таныш билиш, там Аскар Бакес, Алымбеков, например, Бабановты карап, өзүнчө бизнес кылам дедим. Мыкты-мыкты бизнесмендер бар, Азамат Арабаев, Жаныш Кудайбергенов, аларга карап, мен курулушчулар, бизнесмен, нефти трейдерлер, ошого карап, көп бул жактан көптү ойлош кереги жок. Тап 1-2-3 нормально оқсу, мықты қиындай таза пакиза мындай таза адамдарды тап, ошого кара, ошо кандай кийинсе, кандай иш кылса, кандай походкалары, кандай ойлору, кандай пикирлери, кандай китепти окуп атат, ким менен сүйлөшүп атат, эмне кылып атат, ошого кайсы залга барып атат и так далее. Ошол мен окшотуш керек да, ошого и бара бериш керек. А так конкретно мен үчүн бир адам жок. Любой адамдан үйрөнсө болот. Даже иттен үйрөнсө болот. Ит, мындай отурат овчарка, сидеть, отурду, лежать, жатты. И ошого, даже сен, биринчи адамды, управление кылыш үчүн адамдарды, сен биринчи, прежде чем научиться управлять, ты должен вначале научиться подчиняться. Чын атасыз ба? Невозможно, пока ты не научишься подчиняться, ты не научишься управлять. А иттен ошону үйрөнсө болот, хотя бы тура подчинение точно кылып атат да, үйрөнсө болот. Бардыгына сиз сунуштаган бизнес жаатындагы 5-6 китеп. Ага. Если именно бизнес боюнча, основной китеп мен көпсө сурайт, мен айтам. Номер один китеп бул дүйнөдө ал Аллахтын сөзү, Куран. Куран. Экинчиси хадис аль-Бухари пайгамбардын саллаллаху алейхи ва саллямдын сөздөрү. Это вот основной успех ошо жерде. 95%. 5% бул дүйнөдө мындай бизнесте и башка жактан, а именно бизнес боюнча ал богатый папа, бедный папа Киосаки. Второй шанс книга Роберта Киосаки, жакшаева китептер. Этот Брайан Трейси, у него там 5-6 тайм-менеджмент, как нервы, как долго прожить, управлять делами и так далее. Потом, какие мне книги больше нравятся слушать и читать? Да, Наполеон Хилл, «Думай богатей», хорошая книга, три книги. И Дейл Карнеги, типовая классическая модель, у него хорошие книги. Ну и можно еще предложить варианты послушать и почитать. Я больше сейчас китеп тимес, да, китеп бахас китеп мес, аудио китеп тербар, ютуб кагересин, romansergeyev.com, деген страничка бар, ошерге гиресин, это книги про бизнес, сокращенные версии. Бир китепте окуганда 8 саат угуш керек аудиокнига. Ал 15 минутко кыйын маңыздарды, негизи самый главный нерселерди чыгарды и 15 минутко киргизип койду бир китептичи. Ошондой китептерди бир 100 китепти угуп 15 минуттон адамда уже полное понимание бизнес боюнча. Но только ошол китепте бир опасный нерсе бар. Көпсү ошол китептерди окуп, акча үчүн өлтүрөм, уктайм, урдайм, алдайм, кредитке батам, ну главное акча. Акчаны кудай кылып алышат. Ал туура эмес пикир. Ошого мен там кудай Аллах,
а ақчаны тауыш үшін Аллахтың кредиті арам, ұрдава, алдава, біреуіні ақысыны жеве, аманаттық договорды бекем қарма, аманатты қайтар, қиянат қылба. Ошол орду биринчи карайсын, экинчиден детали это уже пошло от Роман Сергеев. Вот как раз акча сиз үчүн материалдык байлыкпы же жөн эле ресурспу, либо башка нерсеби? Мен үчүн ал ресурс, инструмент. Инструмент решения многих проблем и задач. Содержать семью, помогать обществу, обучать людей, акча купить себе машины, квартиры, дома. Акча для того, чтобы с тобой сегодня общество общалось, азыр капитализм лопаю. Көчөчү, социализм, коммунизм да башка интерес болчу, ценность. Азыр капитализмде ценность акча. Сенин акчаң жок болсо, сени азыр эч ким карабайт, эч ким укпайт. Азыр мындай бар го. Оз кыйшык болсо деле бай сүйлөсүн. Ошого акча керек для того, чтобы нормальный нерселерди сүйлөш үчүн, адам нормально угуш үчүн анча-мынча результат акча болушун керек. Но только мен үчүн бул акча не для того, чтобы көрүнөрүм, мен баймын, силер кимсиңер, мен сүйлөйүн, сен ничке менсин, менки тура, в любом случае, ал тура эмес. Түшүнүктүү. Кудай сактасын. Бизнестен башка эми эки суроо. Сиздин когда-то бир интервьюңузда айтканысыз да? Да. Ну, эркек киши деген аялга дароо баш иш керек, там убраться, кухняда иш кылыш керек. Эркек пе? Ова. Аялгабы? Ну, аялга болгон мамиле жөнүндө. Ага. Вот. Сиз бизнесменсиз, джентльменсиз. Жөн эле жубайыңызга болгон мамилени айтып бериңизчи, кандай болуш керек? Мамиле мен үчүн аябай сонун болуш керек. Высший уровень болуш керек. Мен үчүн и аял менен, и мындай мен қолымда іштегендер менен, и бай менен, и күчтүүлөр менен, и бандиттер менен, и президенттер менен, ким болсо, уважение и доверие болуш керек. Уважение, биринчиден, это сый, урмат. И доверие, бир-бирибизге ишенүү, и бир менен чогуу иш кылуу желание болуш керек. Мен үчүн ошондой эле аял менен. Аял деле менин партнёрум. А мен балдарымды багып атат, мени там шимдерди поглажка, стирка, үйдө чистота, продукты питания, школа, садик, ал аябай чоң фронту бар. Мен аябай урматтайм, ошол үчүн аябай урматтайм аялымды, и соответственно өзүмө тоже ошондой условия, требования коем. Мен фронт генерал, бул штаб генерал. Үйдө ичинде 95% өзү порядок кылсын, мен айтып берем. Бул нерселер сонун болсун, мен ыраазы болом. И ошолорду сонун кылып берсе, мен ошонго барам, багам, акча эмне алып келсем деле, полный 100% багам эркек болгондон кийин. Андай эмес, 50% сен, 50% мен, азмаз мен сага берип турайын акча, сен өзүң деле таап акча, өзүңгө там куртка ал, апандан акча сура, ал мындай эркектин иши эмес. Поэтому мен үчүн аябай эң высший мамиле аялдарга пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Эң мыктылар силерден ким? Ким аялдарга эң сонун мамиле кылгандар? Түшүнүктүү. Сиз журналист болсоңуз, да. Тимур Файзиевке азыр эмне суроо бермексиз? Машалла. Аябай сонун суроо. Машалла. Сиз классный красавчик экенсиз. Аллах билди. Аябай сизде? Кудай буйруса, тура мындай стратегический мамилелер и мышлы фикирлер аябай сонун. Мен сизге мындай эмне десем болот? Мен где-то 25 жашымда, сиз деле ошондой жашта болсоңуз керек. 26-дамын. Ошондой эле жашымда бир миллионер, где-то 50 миллион доллар бар адам мага мындай айтты. Сен 25-те болдум мен приблизительно. Ошол мага мындай айтты. Тимур, сенин фикирин, сөзүн, мындай позициян, взгляд, сүйлөшкөнүн аябай сонун экен. У тебя большое будущее. Я в тебя верю, знаю, у тебя очень большое будущее ожидает деген да мага. И ошондо мага мен үчүн ошол сөздөр аябай важный болгон. Блин, значит, я в себя должен поверить, значит, у меня все получится. Раз старшие братья говорят, что я делаю все правильно, значит, мне надо продолжать. Уверенность силил, и я начал еще больше делать эти вещи. Мен сизге деле ошондой айтайын деп атам. Сиз мага ошондой нерсеңизди эстетип атасыз. Мен сизге деле айтып атам. У вас большое будущее будет, иншаллах. Иншаллах, брат. Прошу у Аллаха, чтобы так и было. У вас хорошие данные. И, но основа мы знаем, это вера. Иман дин, экинчи ден ал правильный эң мыктылар менен сүйлөшүп, дос болуп, үйрөнүп, бир-бири чогуу жүрүш.
А мен өзүмө суроом бизнес журналист болгонумда мен Тимур Файзиевке айтма биринчи суроо эң основной суроо. Блин, мага эч качан ошондой суроо эч ким берген эмес. Өзү туура грамотный адам аябай грамотный суроо берет. Сиз аябай грамотный суроо бердиңиз, мен үчүн ал шахмат адам эмне дейт? Шах кылып койдуңуз да. Азыр мен жооп бере албасам мат болуп калат да. А мен азыр жооп берейин. Кайсы суроо бермек менин? Мен мындай айтмакмын. Эң бул дүйнөдө сен Тимур Файзиев. Сенин бул дүйнөдө эң негизги максатың и смысл жизни бул дүйнөдө эмне үчүн сен келдиң? Сурайт элем. Эмне үчүн келдиңиз? Миссия деген сөз. Сен миссияң ким? Максатың эмне? Эмне үчүн сен бул дүйнөгө келдиң? Эмне үчүн? Ошондой суроо берет элем. Ошол миссияңыз эмнеси? Ошол бир эле суроо ичинде миссия ичинде эмне максатың бар и эмне үчүн бул дүйнөгө келдиң сен? Мен үчүн ошондой жооп берейин. Бул дүйнөгө биринчиден Аллахка сыйынуу, Аллахка сыйынуу үчүн келдик бул дүйнөгө, поклонение үчүн. Аллахка өкүмдөргө баш ийүү. Ал биринчиден. Экинчиден бул дүйнөдө ошол шариат менен, Аллахтын өкүмү менен мен жашап аябай максимум пайда элге пайда алып келиш и бул дүйнөдөн кетип өзүндөн кийин бул дүйнөдө туура модель, туура мындай система какая-то мышления, мысль, мышленияларды өткөрүп коюш керек неге следующий поколенияларга. Ошол үчүн. И бул дүйнөдө Аллахка сыйынуу үчүн, Аллахтын ыраазылыгы үчүн, ыраазылыктын алыш үчүн и бул дүйнөдөн кыска дүйнөдөн түбөлүк жашоо үчүн бейиште же тозокто бейишке кириш үчүн ошондой максат. Түшүнүктүү. Тимур мырза, азыр эң кымбат валюта доллар, евродон да жогору это убакыт, время. Ошол убакытыңызды мага бөлүп биздин көрүүчүлөргө жакшы өзүңүздүн ойлоруңузду айтып бергениңиз үчүн сизге чоң ыраазычылык билдирем. Аллах ыраазысын байке. Дагы да болсо кыргыз элине кызмат кылып бизнес стартаперлердин өкүл балдарыңыз көбөйө берсин. Амин. Анан баардыгы ошол Кыргызстан өнүккөн өлкөгө айлансын. Бишкек ситинде сөзсүз түрдө корумуздар, баардыгы ишке ашсын. Сизге чоң рахмат. Сизге деле рахмат. Аллах ыраазысын. Аябай кубанычтамын. Кош келиңер. Кызматка биз даярбыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин кийинки видеоблогду дагы кайсыл бизнес менен көргүңүз келсе, сөзсүз түрдө комментарийге калтырыңыз. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Конокто биз бизнес коучу, бизнес тренер, Элит Хаус курулуш компаниясынын негиздөөчүсү жана дагы жөн гана кырдаш мурун красавчик бизде Тимур Файзиев болду. Кийинки эфирден көрүшкөнчө, саламатсыздар. Салам алейкум.